Kasımbek Mamutov Narın oblusundagı usulduk bilim берүү борборун жетектейт. Айтымында окуйм деген адам бардык кыйынчылыктарды жеңет. Ага мисал пандемия шартында аймакта алтын тамга аттестатын мурдагы жылы 19, былтыр 24 окуучу алган. Демек алыскы аймакта түзгөн шартка карабай бул тармакта жылыштар бар. Бирок окуучуларга татыктуу билим берүүдө кадр маселеси көйгөй. Райондун алыскы аймактарында мугалимдин жетишсиздигинен эки предметти бир адис алып барууга аргасыз. Şartı katalı mektepterde az komplektü, ana saat tarasta buğa bağıl toluk saat için gına barat, alemi 5-6-7-8 saat için alıstan atayı morba etken ve şartlar or bolot. Oşonduktan mınday şartta koşumça bilim alıp, sertifikatlarını alıp, anan keyin bağı ıngaylaşıp okutup atışat. Бул тармактагы ушул жана башка көйгөйлөрдү чечүү үчүн министрлер кабинети 2040 жылга чейинки стратегиялык билим берүүнү өнүктүрүү программасын бекитти. Аны ишке ашыруу үчүн финансылык жактан эсептелген 3 жылдык иш аракеттер планы иштелип чыкты. Ошондой эле өлкө башчысынын инсандын руханий адеп ахлактык өнүгүүсү жана дене тарбиясы жөнүндө жарлыгын эске алуу менен келечек муунга билим берүү менен тарбияны да айкалыштыруу каралган. Söz türlü bir kıska mönöttü, orta mönöttü, jana uzak mönöttü de bekitilip, anan oşul gün tertibinde turgan göygöylördü en birinci rette sapattu bilim berüü mamlekettin dagı, ministerliktin dagı, degil ar bir mugalimdin dagı köngül çordoonda bolşu kerektigi maanül ekendigin belgilep jatat. Мектепке чейинки билим берүүдө 3 жашка чейинки балдардын ата-энелери менен иштөөчү материалдар берилди. Бала бакчалар үчүн көп тилдүүлүк колдонмосу иштелип чыкты. Ошондой эле 3 жашка чейинки 3 сааттык 500 бала бакча түзүлүп, анда 40 000 бала тарбияланат. Белгилей кетсек, мындан ары билим берүүдө окуучулардын тарбиялык иштерин өнүктүрүүгө өзгөчө көңүл бурулат. Класстан тышкаркы кошумча билим берүүнү уюштуруу боюнча жумушчу топ түзүлдү. Бул багытта мектеп лигасы долбоор ишке кирет. Ошондой эле бүгүнкү конференцияда төмөнкү багыттар боюнча мугалимдерге устаканалар уюштурулду. 10 мастер-класс дедик, эми орусча, кыргызча баягы устаканалар. Бул устаттарыбыз өзүнүн жанагы жетишкендиктеринин бир сырларын ачып берет да. Мисалы, эмне үчүн ушул билим берүү жана тарбия берүү процесси бир айка алыштырып, жуурулуштуруп жүргөндө ушул балдарыбыз абдан жакшы көнүмдөргө ээ болот. Былтыркы дистанттык окуу билим берүү тармагын бир топ кемчиликтерге туш кылды. Интернет жетпеген алыскы аймактарда аралыктан окуу эмес, такыр эле билим албай калган окуучулар да болду. Бул өксүктөрдүн ордун толтуруу үчүн министрлик эл аралык уюмдар менен иш алып барууда. Өзгөчө Европалык билимдик тарабынан атайын Илим Бокс деген алар офлайн мезгилинде дагы окуу жүргүзгөн мүмкүнчүлүк болгон ошондой мектептерге илим бокстор менен камсыз кылдыңдар да. Андан тышкары ошол жер-жерлерде атайын күн батарея деп коет го, жана солнечный батарея деп коет, ошолор менен камсызгандар, ошол жерде дагы ошондой окуу процесстерди үзгүлтүксүз жүргүзүүгө ошондой иш аракеттер жүргүзүлдү да. Жогорку окуу жайлардын бүтүрүүчүлөрүнүн алган билимдери практикада дал келбей калышы, мугалимдердин билимин жогорулатуудагы аракеттер, бала бакчалардагы билим тарбиянын стандарттарындагы мүчүлүштүктөр эми 2040 жылга чейинки түзүлгөн стратегиялык документ аркылуу жөнгө салынат. 342 минус. Анара Мамбеткадырова жана Дила Бубакир уулу, ЛТР Бишкек. Онлайн катталуу үчүн сайттар түзгөн.